Саламатсыздар ма? Азаттык жахан жаңылыктарын сунады. Дүйнө жүзүндөгү жана Казакстанга жакын аймактардагы маңызды окуялардын кээбиринен кабардар болуңуздар. Бүгүнкү бас такырыптарыбыз. Грузиядагы белсенділер эсерткиге катысты жазаны жумшартууну сурады. Германияда Европадагы каупсуздук жана ынтымакташтык уюму сырткы иштер министрлеринин жыйыны өтүп жатыр. Дональд Трамп ички каупсуздук департаменти башчысын таңдады. Грузияда өкмөттүк эмес ондогон ұйымдын белсенділері парламент ғимаратында заң өлтүрүлдү деген атпен акция өткүздү. Олар бийликтин эсерткиге катысты заңдарды жумшартууну сурайды. Эсерк саясаты жөнүндөгү улуттук платформага бирген белсенділер парламент маңында уран жазылган плакаттар көтөрүп чыгып, элдин бул салага катысты заңдарына нааразылык ретинде дара кашын кыйратты. Грузияда бир нече жыл мурун эсерки колдонуп, аны сактаган үчүн бир адамды соттомок болгон кезде бул заңга нааразылык айтыла баштаган. Кейин элдин конституциялык соту эсерткини өзү тутмок үчүн сатып алып, сактап жүргөн адамды соттоо заңга кайшы деген чечим чыгарган. Бирок эл бийлиги бул маселеге катышты реформа жүргүзбөгөн. Пакистанда 7-1990 апатка учураган учакта мерт болгон адамдардын сүйөгүн Абатабад каласына жеткизди. Апатка техникалык акау себеп болгонун айтады. Кеше Пакистандын Читрал каласынан Исламабадка учуп чыккан РК-661 рейси Исламабаддан солтүстүккө карай 70 км качыктыктагы Хайбар Пахтунхва провинциясынын Кабылян каласына жакын маңда апатка учураган. Эки турмайлы учакта болгон 48 адамдын баарлыгы каза тапкан. Пакистан калкаралык авиа желиси компаниясы өкүлү учактын учкучу козголтукчунун дурус жумуш иштебей турганын кабарлагандан кийин бирден апат белгисин жибергенин, бутан соң учак менен байланыш үзүлгөнүн айтады. 9 жыл мурун пайдаланууга берилген учак жуукта техникалык текшерүүдөн өтүп, ары карай да колдонууга жарайт деп таанылган. Азыр учактын кара жашыгы табылып, тергөө жүрүп, каза тапкан жолоочулардын ДНК сараптамасы жасалып, маркумдардын сүйөктөрү туустарына берилип жатыр. Бүгүн Германиянын Гамбург каласында Европадагы каупсуздук жана ынтымакташтык уюму сырткы иштер министрлер кеңешинин 2 күндүк отурусу башталды. Жыйында батыш менен чыгыштын карым-катынасы, постсоветтик элдердеги жагдай да айтылмак. Жыйын басталар карсаңында журналисттер менен сүйлөшкөн Германия сырткы иштер министри Франк-Вальтер Штайнмайер бул уюмдун Европадагы бейбитчиликти ныгайтуудагы маңызын айткан. Соңку жылдары батыш менен чыгыштын арасындагы сөзлөмү катайып кетти дейди ал. Штайнмайер Украинанын чыгысында жагдай кыйын экенин айтып, каршы тараптар бул иште бейбит жол менен чечүүгө ыклас танытпай отур деди. Ресей сырткы иштер министри Сергей Лавров менен кездешкен Штайнмайер Мәскеу Европадагы соңку кездери шиеленип бара жаткан жагдайды одан ары учуктурмоого көмөктөшүү керек деген. Ал Сергей Лавров өзөр айыптоодо доогарууга чакырам деп мәлимдеп, Ресейден келер кауп бар деген сөздү миф деп атады. Кремль өкүлү Шығыс Украинадағы дағдарысты шешу үшін Киевпен және ресейші сепаратистермен тікелей келіссөз жүргізу керек дейді. АҚШ-тың жаңадан сайланған президенті Дональд Трамп отставкадағы генерал Джон Келлиді ішкі қауіпсіздік департаменті басшысы қызметіне ұсынды. Сенат мақұлдаса, Келли аэропорттардағы қауіпсіздіктен бастап терроризм мәселелеріне дейін жауапты федералдық агенттікті басқарады. Теңіз жаяу әскері қызметіне 1970 жылы кірген Джон Келли отставкаға бейіл кеткен. Ол Иракта 3 мерзим бою кызмет эткен. Соңку жылдары Гуантанамо түрмөсүндөгү жагдайды бакылоо миндетин аткарган. Джон Келлидин аскер арасында сыйлы, туура сүйлөйтүн адам деген аты бар. Онун улу да аскерий кызмет аткарып, 2010 жылы Ауганстанда окко ашып каза тапкан. Келли башкарат деген ички каупсуздук департаменти 2001 жылы 11 қыркүйөктөгү терактиден кийин курулган. Бул департамент АКШ президентинин бас амандыгын камтамасыз этеди, иммиграция тууралуу заңдардын сакталуун бакылайды, теңиз боюндагы чек араны коргойду, өбө тасмалдардын каупсуздугуна жооп береди. Ал Оңтүстүк Америкадагы Боливиянын чарбалары кубанчылыктын зардабын тартып жатыр. Көлдөрү суу алып, өзөндөр тартылып, мал жаны суудан тарыккан калык тасаттык бере бастады. Боливияда соңку чейрек асырда болмаган кубанчылык жайлаган. Жаңбыр жаумаган соң эң ири Уру-Уру көлдө суу алган. Оган коса таудагы соңку 30 жылда тез эрип, жартысы гана калган муздуктар да өзөндөргө куймай калган. Элде кубанчылыктан мал кырыла баштаган кезде өткөн айда төтүнчө жагдай жарыяланган. Суу кеткен соң аң кустар тирек калмады дейди Шоро каласынын мэри. Азырча сууну көлүк менен тасып ичип отурган тургуктуу калык жаңбыр жабар деген үмүт менен мал союп тасаттык берип жатыр. Жахан жаңылыктарың бүгүнкү ирет осундай болду. Так жүздөшкөнчө аман болуңуздар.